Саламатсыңар бы? Дүйнөнүн географиясы, өлкөлөр жана аймактар боюнча 11 кластар үчүн сабагыбызды баштайбыз. Бүгүнкү сабактын темасы өлкө таануу, Кыргызстан географиялык мекендикти таануунун субъектиси. Өлкө таануу географиялык илимдер тутумундагы предмет. Ал континенттерди, өлкөлөрдү, ири аймактарды ар тарапты изилдейт. Адам баласы пайда болгондон баштап эле дүйнөнү таанып билүүгө умтулушкан. Өлкө таануу байыркы дүйнөдө пайда болгон жана элдердин ар башка өлкөлөрдүн билимине болгон муктаждыктары менен жаралган географиянын эң байыркы тармагы. Геродот менен Страбодондон баштап миңдеген жылдар бою ал табияттын, тарыхтын, калктын, экономиканын, маданияттын жана саясаттын бардык тармактарын камтыган универсалдуу мүнөзгө ээ болгон. Өлкө таануунун өнүгүшү айрыкча 20-кылымда географиялык илимдердин системалуу тез өнүгүшүнө жана аларда жалпылаштырган аспектинин күчөшүнө алып келди. Өлкө жана мамлекет деген сөздөр окшош, бирок окшош эмес түшүнүктөрдү билдирет. Айрым учурларда өлкө деген термин мамлекеттин толук синоними катары колдонулат. Мындай учурларда саясий өлкө мамлекеттин аймагы деп да аталат. Мамлекет бул белгилүү бир аймактын чегинде адамдардын биргелешкен иш-аракетинин натыйжасында үзгүлтүксүз жаңыланган үстөмдүк курамын аныктоочу түшүнүктөрдү камтыйт. Ал эми өлкө түшүнүгү саясий эмес, кыйла сыйымдуу маданий, тарыхый географиялык, социалдык экономикалык мазмунга ээ. Өлкө жана мамлекет диаграммага көңүл бурабыз. Өлкө аймактын мейкиндиктик модели болсо, мамлекет аймактын укуктук модели. Экөө тең чек аралар менен көрсөтүлгөн аймак болуп саналат. Өлкө бул элдин, жаратылыштын жана маданияттын биримдиги. Ушуга байланыштуу өлкө таануу мамлекеттик жана тарыхый географиялык чек аралар менен көрсөтүлгөн аймак. Ошондой эле келечекте мамлекеттик чек ара жоголуп кетсе дагы өлкө түшүнүгү сакталат. Өлкө таануунун негизги милдети ар кандай аймактардын, өлкөлөрдүн толук мүнөздөмөсүн түзүү. Башкача айтканда, физикалык географиялык жана экономикалык география тарабынан аныкталган жалпы мүнөздөмөлөрдүн жана типологиялык белгилердин белгилүү бир аймактарда кандайча көрүнүп тургандыгын көрсөтөт. Комплекс өлкө таануу өлкө деңгээлиндеги өзгөрүлүп жаткан дүйнөнү билүүгө жардам берет. Дүйнө өлкөлөрүнүн салыштырууда колдонулган көрсөткүчтөр бар. Бул көрсөткүчтөр физикалык географиялык көрсөткүч, экономикалык географиялык көрсөткүч, демографиялык көрсөткүч жана социалдык экономикалык көрсөткүчтөр. Физикалык географиялык көрсөткүчтө материкте, дүйнөнүн кайсы бөлүгүндө, кайсы аралда же кайсы жарым аралда жайгашкандыгы, жаратылыш шарттары каралган. Ал эми экономикалык географиялык көрсөткүчтө өлкөнүн аянты, кайсы өлкөлөр менен чектешерин, деңизге чыга турган жолу бар экендиги каралган. Демографиялык көрсөткүчтө калкынын саны, улуту, жаштык жана жыныстык курамы, урбанизация процесси, миграция процесси, эмгек ресурстары каралган. Социалдык экономикалык көрсөткүчтө жашоонун сапатынын деңгээли, өнөр жай, айыл чарбасы, транспорту, ички дүң продукция жана улуттук дүң продукция каралган. Өлкөнүн экономикалык көрсөткүчү биз жогоруда айтып кеттик, буга ички дүң продукция жана улуттук дүң продукция. Ички дүң продукция дегенибиз белгилүү бир өлкөдө бир жыл ичинде өндүрүлгөн товарлардын жана кызмат көрсөтүүлөрдүн жалпы саны. Ал эми улуттук дүң продукция бул чет өлкөлүк компаниялардын кирешелерин эсепке албаганда белгилүү бир өлкөдө бир жыл ичинде көрсөтүлгөн товарлардын жана кызмат көрсөтүүлөрдүн жалпы наркы. Өлкө таануу предмети ал аймак таануу, регион таануу менен жарым жартылай төп келет. Аймак регион таануу. Биздин планета толугу менен сүрөттөлгөн. Бардык аймактарда эл отурукташкан жана өнүккөн. Адамзаттын өнүгүшүндө мамлекеттер түзүлдү, дүйнөнүн саясий картасы пайда болду.
Жер бетинде табигый шарттардын жана ресурстардын бирдей эмес таралышынын натыйжасында өлкөлөрдүн жана аймактардын социалдык экономикалык өнүгүүсү ар башка. Жалпы географияда жаратылыштын жалпы физикалык географиялык мыйзамдарын калктын жана экономиканын өнүгүшүн изилдейт. Бирок ар бир аймактын жаратылыштын, калктын, саясий мүнөздөмөлөрүнүн өзгөчөлүктөрү бар. Алар коомдун өнүгүшүнө жана айрым өлкөлөрдүн жана бүтүндөй региондордун экономикасына таасир этет. Айрым аймактардагы географиялык закон ченемдүүлүктөрдүн өзгөчөлүктөрүн изилдеген география илиминин бөлүгү аймак таануу деп аталат. Аймак таануу биздин планетаны шарттуу түрдө белгилүү аймактарга бөлөт. Бул аймактар тарыхый түрдө калыптанган ачылыштын өнүгүнүн жалпы тарыхына ээ. Калктын жакын этникалык топтору жашаган окшош табигый шарттарга жана экономикалык өнүгүүгө ээ. Анда эмесе ири аймактарга токтолобуз. Ири аймактарга чет өлкөлүк Европа, чет өлкөлүк Азия, Австралия, Африка, Түндүк Америка, Латын Америкасы. Чет өлкөлүк Европа. Чет өлкөлүк Европа КМШ'дан тышкаркы өлкөлөр кирет. Аянты 5,4 миллион километр квадрат. Калкы 500 миллион. 48 эгемендүү мамлекет орун алган. Чет өлкөлүк Азия. Чет өлкөлүк Азияга КМШ'дан тышкаркы өлкөлөр кирет. Аянты 27 миллион километр квадрат. Калкы 3,5 миллиард. 48 өлкө бар. Австралия. Аянты 7,6 миллион километр квадрат. Калкы 22 миллион. Африка. Аянты 30,3 миллион километр квадрат. Калкы 1,3 миллиард. 55 өлкө бар. Түндүк Америка. Аянты 19,34 миллион километр квадрат. Калкы 332 миллион. 2 өлкө бар. Латын Америкасы. Аянты 21 миллион километр квадрат. Калкы 543 миллион. 33 өлкө бар. Дүйнөдө өнүгүүнүн борборлору. Дүйнө өлкөлөрү өнүккөн жана өнүгүп келе жаткан деп бөлүнөт. Бул типтештирүүнүн негизги критерийи тигил же бул өлкөнүн социалдык экономикалык өнүгүү деңгээли. Тактап айтканда, киши башына туура келген ички дүң продукциясы. Кийинки кездерде Бириккен Улуттар Уюму дүйнө өлкөлөрүнүн социалдык экономикалык өнүгүү деңгээлинин жаңы синтездик көрсөткүчтөр адам өнүгүү индекси боюнча баалай баштады. Адам өнүгүү индекси жалаң эле киши башына туура келген кирешен эмес, анын жашоосунун узактыгы жана алардын билим деңгээлин эсепке алат. Адам өнүгүү индексинин көрсөткүчү боюнча жогорку деңгээлге өнүккөн өлкөлөргө Канада, Америка Кошмо Штаты, Япония, Түштүк Африка Республикасы, Австралия, Бразилия. Аймак таануу менен чөлкөм таануу тыгыз байланышта. Чөлкөм таануу бул өлкөлөрдү ар тараптуу изилдөөсү, алардын табияты, калкы, экономикасы, маданияты жана социалдык уюму боюнча кетиргендүү маалыматтарды системалаштыруу жана жалпылоо менен алектенген географиялык сабак. Кыргызстан географиялык мекендикти таануунун субъектиси. Кыргызстандын географиялык абалы. Кыргызстан чыгыш жарым шардагы эң чоң материк Евразиянын борбордук бөлүгүнөн океандар менен деңиздерден алыс орун алган. Батышынан Атлантика океанынан 6530 километр, түндүгүнөн Түндүк Муз океанынан 3380 километр, чыгышынан Тынч океандан 3830 километр, түштүгүнөн Инд океанынан 1670 километр алыс жайгашкан. Кыргызстандын батышынан чыгышына чейин 925 километр, түндүгүнөн түштүккө чейин
459 километр. Жалпы чегара сызыгынын узундугу 4508 километрди түзөт. Түндүгүнөн жана түндүк чыгышынан Казакстан чегара сызыгынын узундугу 1113 километр. Батышынан Өзбекстан менен чегара сызыгынын узундугу 1374 километр. Түштүгүнөн жана түштүк батышынан Тажикстан менен чегара сызыгынын узундугу 972 километр. Түштүгүнөн жана түштүк чыгышынан Кытай Эл Республикасы менен 1049 километр чегара сызыгы менен жатат. Кыргызстандын мамлекеттик түзүлүшү. Кыргыз мамлекети эгемендүү, укуктук, унитардык, демократиялуу өлкө. 1991 жылы 31 августта эгемендүүлүккө жетти. Демократиялык нуктагы президент шайланды. Мамлекет көз каранды эмес деп жарыяланды. Жаңы конституция, мамлекеттик туу, гимн, улуттук валюта кабыл алынды. Кыргызстандын аянты 198,15 миң километр квадрат. Дүйнө жүзүндө 85-чи орунда турат аянты боюнча. Калкы 6,389 миллион. Мамлекеттик тили кыргыз тили. Официалдуу тили орус тили. Борбору Бишкек шаары. Акча бирдиги сом. Кыргызстандын жаратылыш шарты жана жаратылыш ресурстары. Релефи. Кыргызстан бийик тоолу өлкө. Чаншан тоо системасынын батыш бөлүгү жана Памир Алай тоо системасынын түндүк бөлүгү ээлейт. Бул эки тоо системасынын ортосундагы чегара Фергана Кыркат тоосу. Деңиз деңгээлинен эң бийик жери Жеңиш чокусу 7439 метр. Бул чоку бүткүл Тянь-Шань тоо системасынын бийик чокусу. Деңиз деңгээлинен эң төмөнкү жери 401 метр Кулунду өрөөнү. Кен байлыктары. Кыргызстанда күйүүчү кен байлыктар: таш көмүр, сланец, нефть, газ, андан башка металлдар, металл эместер, тоо химиялык өнөр жайдын чийки заттары, асыл кооз таштар, курулуш материалдар, минералдык суулар, дарылачу баткактар бар. Климаты. Кыргызстан эң чоң материк Евразиянын борбордук бөлүгүндө, океан менен деңиздерден алыс, аймагы деңиз деңгээлинен жогору жаткандыгына байланыштуу климаты кескин континенталдуу. Мөңгүлөрү. Кыргызстанда мөңгүлөрдүн аянты 8047,18 километр квадрат. Башкача айтканда өлкөнүн жалпы аянтынын 4% ээлейт. Аянты 0,11 километр квадраттан жогору 6516 мөңгү бар. Хан Теңир тоо томундагы түштүк эңилчектин узундугу 58,19 километр, аянты 613 километр квадрат. Андан башка түндүк эңилчек, Кайыңды, Симеонов, Кашкатөр, Мушкетов, Адыртөр мөңгүлөрү жайгашкан. Агын суулары. Өлкөдө 7 ири дарыянын алабына кирген 28 миң агын суу бар. Алардын 90%нын узундугу 10 километрге чейин. Эң ири дарыясы Нарын дарыясы. Анын узундугу 535 километр. Көлдөрү. Өлкөдө 2100 көл жана көлмөлөр бар. Өлкөнүн 3,14% суунун бети ээлейт. Эң ири көл Ысык көл. Күнгөй Ала тоосу менен Тескей Ала тоонун ортосундагы тектоникалык чуңкурларда жайгашкан. Аянты 6236 километр квадрат, эң терең жери 668 метр. Деңиз деңгээлинен 1607 метр бийик жайгашкан. Топурагы, өсүмдүгү, жаныбарлары, ландшафттары, жаратышынын мыйзам ченемдүүлүгү, бийиктик алкактуулукка жараша таралган. Кыргызстандын аймагында боз топурак, боз омтук күрөң, ачык күрөң, коңур, кара коңур, кара топурак, торф таралган. Өсүмдүктөрү бийиктик алкактуулук мыйзам ченемдүүлүгүндө жатат. Алкактуулуктун эң төмөнкү баскычы чөл жана жарым чөл зонасы. Деңиз деңгээлинен 1200 метрден 1300 метрге чейин жатып атат. Жогорулаганда талаа өсүмдүктөр зонасы 1300 метрден 1600 метрге чейин, шалбай өсүмдүктөр зонасы
Деңизден келген 1600 метрден 1800 метрге чейин жатып атат. Жогорулагандан кийин токой өсүмдүктөр зонасы 1800 метрден 3100 метрге чейин. Андан жогору көтөрүлгөндө нивалдык зоналар жатат. Алкактуулуктун эң төмөнкү баскычы чөл жана жарым чөл зонасында жайгашкан өсүмдүктөр. Булар ксерофит, галафит, суккулент, эфемер, шыбак өсүмдүктөрү таралган. Токойлордун аянты 3,5% түзөт. Карагай, арча, көк карагай, жаңгак мөмө, релик, тал терек жана кайың токойлору таралган. Жаныбарлары бийиктик алкактык зоналарында жаныбарлардын жерде сууда жашоочулар, сойлоочулар, канаттуулар, сүт эмүүчүлөрдүн түрлөрү жашашат. Жаратылышын коргоо. Кыргызстандын кызыл китебине кирген өсүмдүктөрдүн 65 түрү, жаныбарлардын 69 түрү киргизилген. Жоголуп кетүү алдында турган өсүмдүк менен жаныбарларды сактап калуу максатында Кыргызстандын аймагында 6 корук, 5 жаратылыш паркы, 40 корголуучу жайлар түзүлгөн. Кыргызстандын калкы. Кыргызстандын калкынын саны 6,389 миллион, орточо жыштыгы 1 километр квадрат жерге 32 киши туура келет. Бул 2019 жылкы маалымат боюнча. 150'den ашык улут жашашат. Диаграммага көңүл бурабыз. Биринчи орунда кыргыздар турат 73,3%. Экинчи орунда өзбектер 14,6% түзөт. Үчүнчү орунда орустар 5,6%. Кийинкисинде дунгандар 1,1%, уйгурлар 0,8%, тажиктер 0,8%, түрктөр 0,17%, жана башка улуттар 3,4% түзүшөт. Кыргызстандын чарбасы, өнөр жайы. Кыргызстан отун энергетикалык ресурстарга бай, көмүрдүн запасы боюнча Борбордук Азияда Казакстандан, гидроэнергетика ресурстары боюнча Тажикстандан кийинки экинчи орунда турат. Тоо-кен, курулуш материалдары, тамак аш өнөр жайлары базар экономикасынын шартында иштеп жатат. Айыл чарбасы, дыйканчылыгы. Дан, техникалык, жашылча, картошка, мөмө жемиш өстүрүшөт. Мал чарбасы көп тармактуу. Кой, уй, жылкы, балары, үй куштарын багышат. Транспорты. Кыргызстанда темир жолдун узундугу 423,9 км, автомобиль жолунун узундугу 40,000 км, андан башка аба, кур, электрондук транспорттун түрлөрү бар. Администрациялык аймактык бөлүнүшү. Кыргыз Республикасы 7 облуска, 40 администрациялык районго бөлүнөт. Жана мында 29 шаар, 453 айыл өкмөтү бар. Анда эмесе областтарды карайбыз. Талас облусу, Борбору Талас шаары, Баткен облусу, Борбору Баткен шаары, Чүй облусу, Борбору Бишкек шаары, Ош облусу, Борбору Ош шаары, Жалал Абад облусу, Борбору Жалал Абад шаары, Ысык Көл облусу, Борбору Каракол шаары, Нарын облусу, Борбору Нарын шаары. Бүгүнкү сабагыбызда өлкө таануу, аймак таануу, чөлкөм таануунун маалымат булактары, ири региондор, Кыргызстан географиялык мекиндикти таануунун субъектиси жөнүндө билимибизди калыптандырдык. Кийинки сабагыбызда Европа жөнүндө жалпы маалымат алабыз. Бүгүнкү сабагыбызды аягына чыктык. Саламатта калыңыздар.